Достар, экранга жакын келгиле. Кызыктуу жамактардан айтып беремин. Хой, мен таргыл мышык алаксып атып, силер менен учурашканды да унутуп калган турбайынбы? Кандай жүрөсүңөр? Маанайыңар жакшыбы? Биз да абдан сонун. Таргыл мышык дайыма менин жанымдан чыкпайт. А силерге болсо мен күндөгүдөй кызыктуу жамактарды даярдап келдим. Бүгүн силерге Асыл таш деген кызыктуу жамакты айтып беремин. Качандыр бир мындан бир нече кылым мурун кыргыздын улуу тоосунун эки капчыгайын ээлеп жанаша жашаган эки байдын толгон малы бар экен. Байлар бирин бири жакшы көрбөй, ушунун малын мен ээлеп калсам деп экөтөң өз ичинен ойлоп жүрүштү. Арадан көп жыл өтүп, эки байдын бирөө каза болду. Анын артында зайыбы калды эле, көп өтпөй ал дагы көз жумду. Алардын жалгыз уулу 12 жашка чыккан кезде тоголок жетим калды. Жанаша турган экинчи бай ушундан пайдаланып, жетимдин малы менен мүлкүн бүт бойдон алмакчы болуп, жетимге: "Сен балам, жарык дүйнөдө жалгыз досумдан калган жалгыз жетимсиң. Ал эми жалгыз уулум болсо, чоң кербенчилер менен бирге алыскы сапарга кетип, ошол бойдон кайтпады. Менин балам өлүп калган окшойт. Ошондуктан сен менин уулум болгонуң. Өз атаңдан кем бакпасмын" деди. Мана ушинтип жетимди бала кылып алдым деп бай бүт айылына жар чакыртты. Жетимдин малы менен мүлкүн өзүнө бүт бойдон кошуп алды. Ушуну менен бул байдын байлыгы эки эсе көбөйдү. Анан бай жетимден кантип кутулуунун жолун издей баштады. Бөлөк байдын балдары менен кошо бирге жетим молдонун колунда окуп жүрдү. Бир жолу окудан келатып жолдо буту сынып калган баканы көрөт. Бала аны колуна алып үйүнө алып кетмекчи болду. Бир аз баса түшкөндөн кийин алды жагында баткака тыгылып калган араваны көрдү. Бала ушул баканын бутун сындырып кеткен дал ушул арабаго деп ойлоду. Бала арабанын жанына келип анын ээсине: "Сен эмне? Сокур болуп калгансыңбы? Мына бул байкуштун бутун неге сындырып кеттиң?" деди. Мына кызык. Баканы жактай турган киши табылган турбайбы? Мунун сага эмне кереги бар деп арабанын ээси баланы катуу каарып, камчысы менен жондон ары тартып жиберди. Бала ыйлаган жок. Баканы өзүнүн үйүнө көтөрүп келип, бутун таңып, тойгузуп, короонун ичинен кичинекей чуңкур казып, ал чуңкурга суу толтуруп, бакасын ошол сууга кое берди. Бай буга аябай ачууланып, асыранды баласына: "Эй, мен сени бала кылып бактым эле, сени киши болобу дедим эле, бирок сен киши болбодуң. Эй, сен менин кызматымды барктаган жоксуң. Өзүмө жакшылык кылбай, мына бул жаман бакага жакшылык кылып, эй, күн сайын эки мал тойгузуп жүргөн экенсиң да, акмак. Мал арыгын сактасаң оозун майлайт, киши арыгын сактасаң төбө каңдайт деген ушул. Сен эми менден таптакыр кеткин, бакаңды көтөргүн да көзүмө көрүнбөй жогол" деп баягы бай аябай каарданды. Бала баканы колуна алып алып баш оогон жака кете берди. Ал ээн тала эрме чөлдө жүрүп отуруп жолдо бир көлгө жолукту. "Ушул көлгө баканы кое берейинчи, бул байкуш бака ушул жерден эптеп оокат кылсын" деп ойлоп бала баканы көлгө кое берди. Бака көлгө түшүп бала менен коштошту. "Сен мени ажалдан куткарып калдың. Мен да сага ошончолук жакшылык кылышым керек.
Мына, бұл асыл ташты алғының. Емнені қаласаң, бұл таш ошол замат тілегіңе жеткірет деп адамча сөйледі. Ушинтіп айты бақа, құсып жібергенде оғызынан кішінекей көк жашыл таш ырғып кетті. Ошентіп бала ұзақ-ұзақ жол жүрді. Анам бір жерге барып, біраз тынмақчы болды. Дал ошол жерден жыландың сыйрылып қалған қабығын көрді. Қолымдағы асыл таштың күші қаншалық екен. Ушуну бір сынап көрейінші деп бала қолындағы көк жашыл ташты жыландың қабығына тигізіп қойды. Жылан ошол замат тирилип чыга келді. Анам балаға қарап, сен мені тирилтіп алдың. Сен мені тирилттің. Дал ушул күндөн тартып мен сага түбөлүк дос боломун. Менин айткан сөзүмдү көкүрөгүңө түйүп ал. Качан мен керек болсом, кел жыланым дейсиң. Ошондо мен сага жетип келем деди. Мына ошентип жылан өз сырын балага бүт бойдон айтып берип, жолдон алыс сойлоп кетти. Бала өз жолун улай берди. Жолдо барса өлүп калган аары жатыптыр. Бала өзүнүн асыл ташын ошол аарыга тийгиздиле, ал дагы тирилди. Аары мурутунан бирди үзүп берип, балага берди да, эгер башыңа кыйын иш түшсө, мурутумдун учун отко күйгүзүп, күйгүзгүнүң ошол замат сага жардам бериш үчүн учуп жетип келем деди. Бала дагы көп күн жол жүрдү. Жолдун боюнда адамдын куурап калган башы жатыптыр. Балага өзүнүн асыл ташын тийгиздиле, ал куубаш татынакай мырза жигит болуп тура келди. Ошентип ал өзүнүн асыл ташынын күчү аркылуу адамды да тирилтип алганы үчүн аябай кубанып, аны өз агасындай көрүп дагы жол жүрүп отурду. Жигит балага өзүнүн ыраазычылыгын билдирип, мындан ары бала менен түбөлүк дос болууга убадасын берди. Экөө дагы узак жол жүрдү. Бир түнү тыныгып жатканда мырза жигит балага, сен мага чыныгы дос экениңди аныктап көрсөт. Койнуңдагы асыл ташты менин колума бер. Эртең кайра өзүңө беремин деди. Бала эч шеге алган жок. Көк жашыл ташты койнунан сууруп, жигиттин колуна кармата салды. Эртесинде бала ташты кайра сурады. Жигит ташты бермек түгүл, жылмайып гана күлүп койду. Бул экөө дагы узак жол жүрүштү. Акыры эн тала, эрме чөлгө жетишти. Аябай суусап, каны катып баратканда асманда учуп жүргөн карганы көрүштү. Суу жок жерде карга да жашабайт. Жакын эле жерде суу болушу керек деп бала кубануу менен кыйкырып жиберди. Ырас эле бир аздан кийин терең кудукка жетип барышты. Кудуктун жанында узун аркан жатыптыр. Чака жок экен. Жигит балага, сен менден кичүү эмессиңби? Жана жеңилсиң. Кудукка түшүп калпагыңа толтура суу сузуп чыккын. Мен сени белиңен арканга байлап түшүрүп жиберип кайра тартып аламын деди. Менин калпагымдагы суу экөөбүзгө жетеби деп сурады бала. Жетет, жетет. Андан көп суунун кереги деле жок деп жигит бырс күлүп койду. Бала, оюнда эч жамандык жок. Ошол замат макул болуп кудукка түштү. Анын калпакка толтуруп алып чыккан суусун жигит ала коюп, арканды кое берди. Бала чулп этип кайра кудукка түштү. Достор, мен абдан кайгырып чыктым. Мындан ары мен окуй албайт окшойм. Келгиле,
азыр эс алып уктайлы, жомоктун улантысын мен эртең айтып берейин. Мына тиги жигит кайра балага жардам береби же бала кудукта калып калабы? Эмне болот болду экен? Ай достор, кой эмнеси болсо да эртеңки күндү күтөлү. Мен силерге эртең улантып айтып беремин. Азыр болсо уктайлы. Бейбилтин.